Баткен мамлекеттик университетинин Кызыл Кыя көп тармактуу институтунун «Мыкты куратор 2020» номинациясына талапкери Жээнтаева Гүлбара Абдиманнаповна. Жээнтаева Гүлбара Абдиманнаповна 1969-жылы 28-июлда Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Көк Жар айылында туулган. 1993-жылы Ош мамлекеттик университетинин чет тилдер факультетин аяктаган. Жогорку билимдүү англис тили окутуучусу жана тарбиялык иштер боюнча усулчу. Өз эмгек жолун 1993-жылдан 1995-жылга чейинки аралыкта Ош облусунун Көк Жар орто мектебинде англис тили мугалими кызматынан баштаган. 1996-жылдан 2011-жылга чейин БАТМУ КЭУТИнин тилдер кафедрасында окутуучу болуп эмгектенген. 2011-жылдын сентябрь айынан ушул күнгө чейин Баткен мамлекеттик университетинин Кызыл Кыя көп тармактуу институтунун орто кесиптик билим берүү бөлүмүнүн гуманитардык дисциплиналар кафедрасынын башчысы жана англис тили окутуучусу болуп иштеп келүүдө. 2012-жылдан тартып Баткен мамлекеттик университетинин Кызыл Кыя көп тармактуу институтунун аялдар кеңешинин төрайымы катары иш алып барууда. Ошондой эле 10дон ашуун билим берүү, билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, толеранттуулукту арттыруу жана башка темаларда өткөрүлгөн ар түрдүү конференциялардагы сертификаттардын ээси болгон. Алган иш тажрыйбасын жаш муундарды тарбиялоодо, билим берүүдө колдонуп келүүдө. Кыргыз, орус, өзбек, англис тилин эркин сүйлөй алгандыгы менен студенттеринин сыймыгына айланып келген. Жээнтаева Гүлбара Абдиманнаповна өз эмгек тажрыйбасында студенттери менен бирге шаардык, регионалдык, университеттик, мамлекеттик иш чараларда активдүү катышып, активдүүлүгүн көрсөтүп келүүдө. Шаардык, регионалдык олимпиадаларда, спорттук иш чараларда студенттери менен бирге бир канча ийгиликтерди жаратып келгендиги менен мыкты куратор экендигинин далили болуп эсептелет. Студенттеринин ийгилиги менен канчалаган алкыштарга ээ болгон, коллективинин сүймөнчүгү. Өзүнүн эмгек тажрыйбасында Баткен мамлекеттик университетинин ректорунун ардак грамотасына татыган, Кызыл Кыя шаардык мэриясынын жана Кызыл Кыя шаардык кеңешинин ардак грамотасына, БАТМУнун ардак грамотасына, билим жана илим кызматкерлеринин профсоюзунун Баткен областтык комитетинин төрагасынын ардак грамотасы менен сыйланган, Кыргыз Республикасынын Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ардак грамотасына ээ болгон, эл агартуунун мыктысы төш белгиси менен сыйланган. Жалпылап айтканда, мыкты, чыгаан адис экендигин далили катары көрүүгө болот. Азыркы учурда өлкөбүздө пандемия шартына байланыштуу сабактар онлайн режимде өткөрүлүп жатса да, өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп, иш тажрыйбасын коллективи менен бөлүшүүдө. Жалпылап айтканда, Жээнтаева Гүлбара Абдиманнаповна студенттеринин мыкты куратору, коллективинин сыймыгы, ишкананын мыкты адиси, үй бүлөдө мыкты кожойке жана төрт баланын мээримдүү апасы болуп келүүдө. Демек, жылдын мыкты куратору Жээнтаева Гүлбара Абдиманнаповна.